Айылга келгендеги биринчи эле күнү өз катынын элдин катындарына кошуп туруп чөпкө айдады. Жашкы төлдө аялы чоң класста окуган кызы башкалардай эле сакмалчы болуп, козунун чарайнасын тазалап, койдун көчүгүнүн шакмарын жууп, чабандын малайына айланып 1,5 ай чыла кечип келди. Ага дейри бул колхоздо башкарманын аялы Тургай чолок этек активдердин катындарынын бири дагы эл чыккан жумушка чыкпай каада күтүп калган эле. Ушул нерсе ынтымагы менен ыркы кетип бараткан айылдын ыдырай түшкөн ыйманы менен пешенеси кеткен пейилинин оңолушуна катуу себеп болду. Эл дароо эле башкарманын ушунусун жактырды. Көп жылдап көзүн сатып калган айыл бачы мирденди. 3 жылдан соң район Тургай республикадагы мыкты чарбалардын сабына кошулуп, калпагын кыйшайтып 3 кошкондо турчу акелерим канга салам бербей кайкалап калды. Ачуусу колуна батпай турган чагында алдынан чыксаң кара жерге казык кылып кагып жиберип, кайрасы ууруп алган, бат жинденип бат жазылган, эгерим кек сактабаган ак көңүл бул адамды тилинде тикени бар бирөө жинди кашка деп койгон экен. Ошол бойдон жинди кашка аталып, бара-бара бул абысын ат анын өзүнө анча жабыша бербей, эмнегедир минген атына барып жабышты. Анан бара-бара жинди кашка келатат деген сөз бир эле убакта башкарманы да башкарманын минген атында түшүндүрүп калды. Бала кезибизде айылдын өйүсүндөгү арык бойлоп аккан сууга улам түшүп чыгып, топурагы эленген жолго ооноп алып күнгө кактанып, анан ошол жыпжылаңаш денебизге ылайы шыбанып алып, ар кимибиз жинди кашка болуп кишенеп, жинди кашка болуп ыргыштап, атырылып, жарышып, аркы терки чуркап жинди боло берер элек. Ошол жинди кашка акыры башкарманын түбүнө жетем деп чамынып жүргөн, айылда чала була актив боло калса эле кыян кеске адатын карматып, кергиштеп, кер сүйлөп, киши тааныбай, саламга келбей, кесирине тээп, өзүнөн башкалардын баарын адам катары көрбөй асмандап калган, кызматынан жыдып түшөрү менен сийдиги булут айланып, куу каптал неме дароо кичирейип, Кудайма муңга айланып, бир заматта өзгөрүлүп куулуп кетер эле. Өмүрү өзгөрүлбөгөн бир гана нерсеси кызымтал болуп алганда сөзгө келбей, талаадагы каракчыдай желпинип, бири олтуруп, бири тура калып, колдору солкулдап, кокосу коркулдап, сүйлөп баратып өз шилекейине өзү какап, аңкыштап кетме асеге акеме тийди. Кайран жинди качканын арты кандай болор экен? Ошончодон куу тердик немеге тийгенин карабайсыңбы дегендер да болбой койгон жок. Мен жинди качканын башка бирөөнүкү болбой, мага жакын акемдики болуп калганына аябай сүйүндүм. Акем жинди кашкага минип, а дегенде эле өтүгүнүн такасы менен атты колтукка ныгырап бир тээп алып атырылткан бойдон жөнөдү. Артынан чуркап чыкканча өстөн кайын болгон экен. Түшкө жуук келди. Мамага байлап жатып да жаагынан түгү чыгып, аз калды, атаңдын көзүнө көрүнөрүңө деп кекенип алды. Жинди качкада акемдин заардуу сөзүнүн ага карата айтылганын түшүнгөнөңдү таноолорун дирилдетип, оң жамбашын сала берди эле акем бойнулдам ала качып баратып, жолунда жаткан итти тээп жиберип, үйгө киргенче шашты. Ит каңкылдаган боюнча желип жортуп тамдайланды. Мен көк келбети келишкен, кең көкүрөк, буттары түп-түз, жал куйругу жалтылдап, курсагы ичин көздөй кымырылып кындырдай болгон, айнектей тунук туяктары аскер така менен такаланган, маңдайында картанын момунундай болгон кашкасы бар караттан карегимди албай карап турдум. Колумду акырын сундум эле, чанагында айланган көздөрү менен чочуркап тиктеди. Таноолору менен дем алып да, жыттап да туруп, акыры зыяным жок экенин түшүндүбү ким билет, жошуй түштү. Тарамышы чыгып турган жаагынан, маңдайынан, кирпиктери төгүлгөн көздөрүнөн жумшаксылап кулагына: "Жинди кашка, мен сени аябай жакшы көрөм" деп шыбырады. Акем жинди кашканы жалгыз бактын үстүндөгү жаңыдан чабыла турган чөпкө, ат чалгыга салмай болгонун жеңемден уктум. "Качан?" дедим. "Азыр эле кетти, 2-3 болуп" деди жеңем. Мен айылдын башындагы мүрзөлөрдүн ар жагындагы жалгыз бакты көздөй тызылдап чуркап келаттым. Ентигип жетип барсам, сомодой 4 кишинин бири жинди кашканын кулагын толгой кармап, аттын шыйрагына оролгон кендирди тартып аткан экен. "Өкөнө акем, бекем тарт, толгоп тарт, чырмап тарт доңузду" деп бакылдап буйрук берип жатыптыр. Жаныбар-ай, мени көргөндө жакыны келгенсип дем байлап кеттиби билбейм. Чирене калып буттарын болгон күчү менен серип деле чандырына чейин чырмалган кендир топчу кадаган 5 манттан 5 бетер чарт-чарт үзүлүп жерде кала берди. Жинди кашка кош куруп тура калып,
Кош аяктап артын салып жалаңкыштарды жанына жолотпой турду. Ичимде жарайсың ошентте көр деп тиленип жаттым. Караңгы саалдай болгон атаңдын оозун урай жогол көзүмө көрүнбөй деп акем мага бакырды. Анан эмне оозуң ардашасыңар, байлагыла энең дурайын казат алгырды деп кайрадан жиндилери менен жинди кашка касылды. Асылган жин акыр коймок беле кайра жыгып бул ирет колу бутун матап жиберди. Карасам башын жерге чапкылап кошкур каткан жинди кашканын таноолору кызыл жалын болуп өрттөнүп жатыптыр. Ошондо аттын керегинде асман кулап, жер кулап, жана эле чеш төбөнүн үстүндө турган күн саксаңдап ойду көздөй кулап түшүп, Каңдыбайдын токоюн топонуруп, тосуруп, кош ойгоргон ала салып, ат башынын ала буурул дайрасы бирде көккө чабылса, бирде жерге чабылып, көк менен жер, тоо менен тоо кабышып, жол кыйрап, токой кыйрап, суу асман менен агып, куш жери менен учуп, баары чакчелекей түшүп, кыгыжыны аралашып, баары кыйрап, баары айлан көчөгө атып баратты. Аңгыча башкарма көрүндү. Далбактап шашып алыптыр. Түз эле өзүн көздөй келатты. Арыктан аттай бергенде башкарма эмес эле акем асеке айланып кетти. Оозу жалжайып, тиштери арсайып, орус ээр мурдунун бери ары кирген сайын эки таноосу улам бери чыгып, оп тартып кетчү ороодой ачылып келаткан маалда сөөгү бычырап, көзүнүн от чагыла түштү. Дал ушул кезде жанатан берки ызасы башына чогулган акем камчыны толгой кармап атты баштан ары тартып жиберген эле. Ат эмес, мени чаап жибергенсип, төбөмдү эки колум менен басып олтура калдым. Кат камытты, жипти чалга бекит, келе тизгинди. Так, кана эми, өйдө тургузгула. Башына жүгөн катылып, мойнуна камыт салынып, кайыш толгону кое бергенде кеме эштелген ооз мурду бошой түштү. Арканды чечип алганда туяктар жерди оюп жиберип, титиреп тура калды. Канталаган көзүнө адегенде эле айыл тартылды. Айыларлап келетканда кыз келиндердин жинди кашка келатат деп күбүң шыбың түшүп шыңкылдап күлүп, каалгадан баштарын чыгара калып, суктануу менен узата карап тургандары тартылды. Булут менен жарышып барып, булут менен булактан суу ичкени тартылды. Булуттай эркиндиги тартылды. Кана чочко, ну давай, кеттик. Акем ат чалгыга чегилген жинди кашканы шапалак менен жонтулаштыра басып алды. Адегенде эле каргыды. Айлан көчөк аткан дөңгөлөктүн алдындагы чөп заматта уй жалагандай тасырайып, жинди кашка акемди да, ат чалгыны да алып учкан тийден кетти. Алыстан карап турган адамга кайыш күрмөнүн боорундагы темир сыдырмасы сыдырылып бараткансып, кашкат эмес эле кара жердин тигиши каңтарылып, ошол тигиш ыдырап сөгүлгөн сайын улам кеңейип, айылды карай карагашка ат эмес эле карагашка жалын каптап баратты. Арылаган сайын ат чалгынын бирде көрүнбөй, бирде көрүнө калып жаркылдаган ара тиштери атка жетпей бараткан жырткычтын азуу тиштериндей арсалаңдап, аттын бакайынан диркиреген кан чөпкө чачырап, жолго чачырап, алласы оозунан түшкөн акемдин колу тизгинде эшкиленип, жинди кашка кара чийден сайылды чукул бурулуп, баягы жалгыз бакты көздөй салып уруп берди. Андан аркысы карса күрс, тарса турс болуп, кара туман чаң уюп эле жатып калды. Ай соо болбой калды го. Деген үндөн жүрөгүм шуудей түштү. Акем кеткен, ат кеткен жалгыз бакты көздөй чымын куюн болуп, элдин эң алдында чуркап бараттым. Жетип келсем эми тирукмуш. Дөңгөлөктөрү ажырап, тетиктери аргай жерде чачырап, диштери асманга сайылган ат чалгы жатат. Колу буту артына каңтарылып, дымы чыкпай көмкөрөсүнөн түшүп акем жатат. Каны жини омуроосуна чачылган жинди кашка жатат. Анан жинди кашканын башын кучактап, буркурап бостоп ак келин жатат. Башкарма өзүнүн мына ушул ак келин менен көңүлдөш экенин айыл тургай аялы да билээрине, бирок билсе да билмексен, көрсө да көрмөксөн болгонуна ичинен далай ирет азап чекчү. Азап чегип жатып кайра өзүн өзү актачу. Актагандагысы ушул. Ал ким бирөөнүн үй бүлөсүн бузуп жатпагандыгын, болгону кызыл камчы күйөөгө туш келип, оту күйүшпөй калып, кызын жетелеп баса берген бойдон бактысын таппай келаткан күнөөсүз келинге жолукканын.
erkek balası joktugundan күнөөсүз келинден erkek балалуу болсун деп аны да эч ким эмес Кудай жолуктурганын, эч ким эмес Кудай табыштырганын. Демек Кудайдын өзү жолуктуруп, Кудайдын өзү табыштырып жаткан соң анын эч кимдин алдында кенелей да күнөөсүз экендигине ишенип, ушуга кадимкидей бел байлап, ушуга кадимкидей каниет кылчу. Анан экөө алгач ат башынан ар дайым бир айга кечигип келчү, толуп ташкан жайма алында жалгыз бактын жанында жолукканын, адамдарга жакшылык кылып көнгөн башкарма бактысын таба албай жүргөн жалгыз бой келинге да жакшылык кылгысы келгенин, ушул бакта айланып аккан суунун көгүрүм айлампасынын май балыгынын даамы шумдук деп жаш келинди балык менен сыйламакчы болуп, балык кууруп бермекчи болуп, өкөөлөп куураган чырпык калап от тамысканын, анан ал жакшылыгы жалын чачып дегеле укмуш күйгөнүн, өзү өчөр деп атып алайдылой түшкөн шамал болуп, от өрткө айланганын, өрткө айланган соң өчүрүүгө дегеле мүмкүн болбой калганын ойлой берели. Жалгыз кыздуу ак келин күйөөсү менен ажырашып кеткенден кийин баары бүттү. Мен эми калган өмүрүмдүн баарын тапкан ташыганымдын баарын ушул кызыма арнайм. Үзүлүп калган бактымды ушул кызым улагыдай кылам. Ушул кызым бактылуу болгудай кылам. Кийин мендей өкүнүп, өксүбөгүдөй, эч качан мендей болуп сыртынан күлүп жайнап жаркылдап, ичинен жамгыр болуп нөшөрлөп, бостоп ыйлабагыдай кылам. Өзүм кийинбесем жок, кызым деле кийинтип, кызым деле ичинтип, кызым деле окутуп алсам болду. Башкасынын баарына ыраазымын деп тилей берер эле. Бирок турмуш деген дайым эле сен ойлогондой болбойт экен. Ошол күнүнөн түнү кыска жалгыз бактын түбүнөн жолукпаганда, агай кое туруңузчу, убара болбой. Эркек киши кантип от жаксын? Мага бериңизчи, мен тамызайын. Менин колум жеңил эле деп, улам шамалы күчөп келаткан отту бат эле тутантып ала коюп, анан шаңкылдап, каткырып күлө берип, от алып жакшы күйгөнүн, отко балык кууруп жеп олтуруп, анан ал от өрткө айланганын, таттуу балыктын даамын татып олтуруп, өрткө айланганын адегенде экөө тең сезбей, туйбай калганын, анан ак келин суу чачып өчүрөм деп жанындагы агып жаткан сууга чуркап жөнөгөндө, жаңы таанышы өрткө суу чачса кайра күчөйт деп, билериги жаркылдаган билегинен шап кармап токтотконун, ошондо башкарманын кызыл жалын болуп сапырылып жаткан өрттөй алоо кучагына ак келин боюн биротоло таштаганын эстей берер эле. Келин ошондон кийин ага буларды ким айтып, ким шыбыраганын, аманчылык болсо кызы эртең эле тал чыбыктай буралып, далай жигиттин тынчын алып бойго жетээрин, чанагынан чыккан гүл болуп ачылып, жайнап чыгаарын, ошондо апасынын дүйнөдөгү эң кыйбас гүлү, эң кымбат гүлү, бир күн эле апасынан да кыйбас, апасынан да кымбат болгон бирөөнүн колуна үзүлүп түшөөрүн. Ошол бойдон ал башка бирөөнүн гүлү, ошол бойдон ал башка бирөөнүн үйү болуп калаарын ага ким шыбыраганын эстей албай олтурду. Кыз деген кыз, ал баары бир башка бирөөнүн бүлөөсү. Кудай кызды эзелтен элди элге эгиз талдай бири-бирине байласын деп элчиликке жараткан. Кызың да башка бирөөгө барып келин болот, башка бирөөнүн барып тукумун улайт, башка бирөөнүн барып башына баш кошот. Ылайым ошондой болсун деп тиле. Бирок айтчы, ошондо сен кайда каласың? Ким менен каласың? Кызың менен барып күйөө балаңкына жашайсыңбы? Кантип жашайсың? Кантип батасың? Сен азыр жашсың, кызың жаш. Кеч болуп кала электе эркек бала төрөп албасаң болбойт. Бул жолу кыз эмес, сөзсүз эркек бала төрөп алышың керек деп ага ким шыбырады эле? Ата энем эмне дейт? Бир туугандарым эмне дейт? Эл эмне дейт? Уят болот го дейсиңби? Ой, каяктагы уятты айтасың? Каяктагы бир тууган? Каяктагы ата эне? Бир кезде сен да карыйсың. Ошондо кайда барасың? Ата эне деген түбөлүк турбагандан кийин алардын да көз өтөт. Айрыкча кыз балага энеден кийин төркүн жок экенин билбейсиңби? Билсең анан карыган кезде чачыңды куудай кылып, төркүн тутуп, бир туугандарыңкына барасыңбы? Сен төркүн туткан менен алар сени төркүн тутаар бекен? Алардын аялдары сени батыраар бекен? Алардын балдары сага боорун берер бекен? Ошону ойлодуңбу? Акыры коколой башыңгаларын ойлодуңбу? Деп ага ким шыбырады эле? Эми бир аз жыл өтсө эле сени эч ким карабайт. Сен бүгүн уяттын намысын, ата энеңдин намысын,
бир туугандарыңдын намысын, эл эмне дейт деп элиңдин намысын ойлоп турасың. Андай кыйын экен ошол сен намысын ойлогон ата энең эмне үчүн сенин бактыңды ойлобойт. Анда санда бара калганда алдыңдан тосуп чыгып, чычкандай косусун соя салып, эжекелеп турган бир туугандарың эмне үчүн сенин бактыңды ойлобойт. Эл эмне дейт деп элиңдин намысын ойлогон элиң эмне үчүн сенин бактыңды ойлобойт. Кызың башка бирөөнүн бүлөсү болуп кеткенден кийин сенин жалгыз калаарыңды сен ошентип өмүр бою дубал менен дубал болуп, айнек менен айнек болуп, чайнек менен чайнек болуп, жалгыз чырак жагып, жада калса көлөкөсү жок жалгыз калаарыңдалар эмнеге ойлобойт деп ага ким шыбырат эле. Сен ошон үчүн сөзсүз бирөөдөн эркек бала төрөп алышың керек. Кимден эмес, көрүнгөндөн эмес, көрүнгөн кыргыз көчөнүн көңүнөн, сайдын ташынан көп. Сен төрөчү болсоң, кийин сени алдабай турган, сатпай турган, төрөтүп салып өз атына каттаткандан качкан куу жолтой эмес, жок дегенде балаң ери жетип, үйлөнүп жайланып алганча сага жөлөк боло турган, сага тирек боло турган, уругу бекем, уяты таза эркектен төрөп алышың керек. Кудайга шүгүр, айылыбыздын уучу кур эмес, андай эркектер бар, андай азаматтар бар. Бүгүн Кыргызга, бүгүн бизге көрүнгөндүн көчүгүн аңдып, көп жүргөн көңдөйлөрдөн эмес, жакшылардан төрөлгөн жакшы балдар көбүрөөк керек. Төрөчү болсоң жакшыдан, мыктыдан төрө. Бирок жаңыла көрбөй кагылайын деп ага ким шыбырат эле. Ак келин ага ушуларды ким шыбыраганын такыр эле эстей албай турду. Анан ошол кесилип кеткен башкарма кесилип кетилек кезинде жалгыз бактын түбүндөгү бир байлам суу менен агып кеткен ырахаттуу күндөрүнө суудай таса, суудай мөлтүр сүйүүсүнө далай ирет күбө болмок тургай башкарма экөөн биринчи тааныштырган, биринчи, экинчи, үчүнчү, андан кийинки миңдеген жолугушууларына өз ап келген, керек болсо алакандан суу ичирген, көстөрүнөн өпкөн, жаагынан, жалынан сылаган жинди качканын башын кучактап алып, көз жашын көлдөтүп, буркурап бостоп, ошол мен балык кармап жүргөндөн берки мага тааныш ак келин жатты. Гүлдүү чыт көйнөгүнөн чыгагаччудай тиреп турган көкүрөгүн топчулабай, күмүш билериги күнгө чагылышкан сол колуна билинер билинбес такасы бар жеңил ак көпөлөк туфлийин, оң колуна учу жерге тийип сүйрөлүп бараткан мала кызыл жоолугун кармап алып, арыктын жээгиндеги көк шибер менен жалгыз бакты көздөй жылаңайлап келе жаткан, кирпигинен нур төгүлгөн жылдыздуу ак келинди, бакта байланып турган башкарманын жайдак атын мен алгач чын эле балык кармап жүрүп көргөм. Ошондо таң калганым, келин жакындап калганын сезген ат токтоно албай, эң жакын кишиси келаткандай, байланып турган чылбырын жулуп кетчүдөй тыбырчылап, кулактарын тикчейтип, ордунда ойдолоп, окуранып тосуп алганы болгон. Келин туфлии менен жоолугун жерге кое салып, атка жеткенче шашты. Бир колу менен жаагын сылап, бир колу менен жалын салаалап, аттын капкара томолок көздөрүн тиктеп, көздөрүнөн оймоктой ойноп турган өзүн көрдү. Дал ушул учурда бактын арасынан чыгып келген башкарма келиндин белинен оролто кучактап, алкымынан жыттады. Келин кимдин колу экенин эң сонун билип турса дагы, ай жинди бул ким деп калп эле чочумуш болуп, башын чулгуп алып чалкалай калып, кызыл от болуп алоолоп турган эрдин тосуп, көздөрүн жумду. Мен ошол маалда бир кадам да жылбай, тигилерден көзүмдү албай, талдын самсаалаган жалбырактарынын далдасына жашынып алып, карай бергем. Келин кытыгылап жаткансып кыткылыктап, жыргап күлүп эле тим болбой, эмне кылсаң өзүң бил дегенсип боюн биротоло таштап салган. Башкарма кучагындагы ак келинди жалгыз бактын көлөкөсүндөгү чийбаркыт көрпөчөнү көздөй көтөрүп жөнөгөн. Так ошол маалда тисеме чейин түрүлгөн бир бак элегим өзүнөн өзү ылдый шыпырылып, шалбырап сууга түшкөн. Колумдагы чыбыгым арык терки булгалактагандан жалт карасам, качан илингенин билбейм, кайрмагымда балык туйлап жатыптыр. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин Агындылар аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.